Ассалам алейкум, достор! Баткендин Чет Булак кварталынан алты бөлмөлүү, кызыл китеби менен даяр турак жайда үй сатууга чыкты, достор. Көзүңүздөр көргөндөй, мына Асман бир курулушунун жанындагы мына ушул үй сатууга коюлуп атат. Бул үй буга чейин дагы коюлган. Буга чейин эми бир аз ээси айтты, кымбат коюп койгон экен дейт. Азыр болушуну болгондой эле мындай сата турган кылып эле баа коелу деди. Буга чейин 5,5 миллион деп чыккан эле, азыркы баасы, достор, 4,5 миллион. Мына 1 миллион сом баасы түштү, 4,5 миллионго коюлуп атат. Анан дагы кеми болот, достор. Наличка эмес, машина берсеңиздер дагы боло берет экен. Любой машина жетпей калса, жетпегениге машина берсеңиздер болот экен. Кел, эми мынаны бир сыйра жакшы көрсөтөлү. Мынаны караңыздар, достор. Турак жай үй куруу, документи таза экен. Анан бул жерде мына чертеждерге чейин полный каралыптыр документтеричи. Мына ал эки жол. Кыскасы, документиден проблема жок дейт, таза экен, достор. Үй издегендер болсо, алты бөлмөлүү экен. Эми бул кош сныстан салынган үй экен, достор. Азыр эми бир сыйра огородун көрсөтөбүз. 7 соток дейт, эми көрөбүз. Анан, достор, граница мына бул жерден башталат экен да. Ана жерден уже чызып коюптур, көрүңүздөр. Бул дагы кошунасына дагы кирет окшойт, аны билбейм, бирок мына ушул жерден эми үйгө киребиз. Кеттик. Так, мына ушул дом туугандар. Эми суранып калды, үйдүн ичин тартпай эле. Алты бөлмөлүү экен. Киргенде зал, анан беш комнатасы бар экен. Кош сныста салынган, 7 соток экен, достор. Эми узагынан кирсек, мына жерден эми бул жерин дагы тактайсыздар же бузуп туруп башка саласыздар деген үчүн ремонт болобу, анан дагы тактайсыздар. Эми основной бул жерде бир ушул эле үй бар экен, достор. Башка жерлери, жери пустой экен. Жери пустой, бир эле ушул үйдү салган. А бул жагы үйгө мына ушул жерге чейин экен. Бул жагы уже бияка карайт. Мына ушул территория 7 сотых, достор. 4,5 миллион, дагы кеми болот. Машина берсеңиздер да болот. Номерди экранга коеюн, байланышып чаласыздар.